Мен ал авторитардык бийликти орнотоюн деген деле эч кандай ниетим жок. Андай орнотпойбуз. Буга күчүбүз да, эркибиз да жетет. Убакыт дагы далилдейт, көрөсүздөр. Биз мыйзамдуулуктун, биз адилеттүүлүктүн диктатурасын орнотконго күчүбүз жетет. Орнотобуз, Кудай буюрса. Мисалы, мынакей бир мисал кылып айтып кетейин да. Мына кошуна эле Өзбекстанды алалы. Каримовдун убагында укмуштуудай диктатура болчу. Муну бүт дүйнө жүзү билет, биз билебиз, коңшу өлкөлөр билет. Шавкат Миромонович Мирзиёев келди дагы, баягы диктатураны алып таштап туруп эле баардык дүйнө жүзүнө эшигин ачты. Эшигин ачты. Азыр кандай өнүгүүлөр болуп атат мисалы. Эгерде диктатураны орнотом десе, ошол эле Ислам Каримовдун эле диктатурасын улантып кете берсе болот эле да мисалы. Бирок ал уланткан жок да. Бул ар бир адамдын өзүнөн болот да.